Жана мен интернеттен да бир көрүп калдым, бир профессор, окумуштуу бар экен, эми бир мектепке комиссия болосун деп жөнөтүптүр да. Анан ошол жерде, бул көчөдө баратса, машинеси бузулуп калыптыр. Баягы кишининчи машинеси бузулуп калган экен. Анан эмне кылышын билбей турса, бир бала өтүп баратып, кызык сурап калыптыр: «Эмне, аксакал, эмне, байке, машинеңиз бузулуп калдыбы?» — десе, «Ооба, машина бузулуп калды». «Ачсаңыз эле, мен билем, оңой эле болсо керек, мен карап көрөм, мындай мындай болсо керек», — дептир. Анан «Макул, балам, карап бер», — десе, карап тур дагы, баягыны оңдоп берип коюптур. «Сен каяктан билесиң?» — десе, «Мен дайыма атам уста, атамдын жанында жүрүп, ушуларды үйрөнүп алганмын, бул оңой эле бул», — деп туруп, оңдоп берип коюптур. Анан баягы ой келиптир да: бул мектептин окуучусу болсо, мектепке бара турган кезде бул көчөдө эмне кылып жүрөт деп туруп, «Балам, сен мектепке барбай эмне кылып жүрөсүң?» — десе, «Бүгүн биздин мектепке комиссия келиш керек экен, анан мен сабактардан начар окуймун, ошого мугалимибиз сен бизди позор кыласың, бүгүн сабакка келбе деп айткан болчу, ошого убакыт өткөрөйүн деп көчөдө жүрөм», — дейт экен. Көрсө, ошол комиссия экен да, ошонун машинеси бузулуп калган экен да, көрбөйсүздөрбү? Анан ошол текшерип келген комиссиянын машинесин оңдоп берип коюптур да. Жанакы эжекеси уялан, позор кыласың, келбе деген бала, көрбөйсүздөрбү? Ошондуктан биз балдарыбызга дагы өзү каалаган илимди алып беришибиз керек экен да, мажбурлай бербешибиз керек. Кайсы илимге кызыгат, кайсы жактан шыгы бар, ошо шыгына жараша биз эмне, балдарга бир шарт түзүп беришибиз керек экен, шанс беришибиз керек.